Ассалому алейкум, Кадырман Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү! Ушул өзгөчөлөнгөн унаа сатылууда. Өзгөчөлүгү дагы бул биринчи моделин айтып кетейин, марка моделин. Suzuki XL7, ушундай өзгөчө унаа. 2008-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3,6, таза бензин, газ жабдыгы жок, бензинде гана жүргөн экен ээси. Анан эң негизгиси, Кыргызстанга жаңы масло эле алып келген экен 2008. Ошондон бери бир кол эле минилген ушундай унаа XLE 7. Толук төртөө тең дөңгөлөктөрү аракетте. Чуркаганы 100, азыр тактап берем, жүз канча миң эле километр. Мынандай интеллигенттүү эле адам минип жүргөн экен, ишине барып келип ушундай эле. Ушундай көрүнүштө унаа. Азыр ички жагына да өтөлү. Мындай дөңгөлөктөрү всесезонкада экен. Так, бул жагын өтсөк, под дерево, электро күзгүлөр, бул жагында круиз башкаруу, круиз контроль, добуш менен башкаруу дагы бар экен 2008-жылы. Мынакей мультирульдары менен. Так, DVD бар. Эми 2008ге ошол өтө жакшы эле болгон. Бир аймактуу климатта, алдыңкы отургучтардын жылытуусу бар, AUX разъему бар. Бул жагында ошол кандай экен, жол чийинин ичинде жүрбү, ушундай функциялары дагы бар экен эле. Ушундай. Так, анан кийин чыканак тирегичи мындай боксу менен кошо. Кожалары деле эми жакшы, өзүнүн жылында. Электро жылдыргычты айтмакчы. Так, анан жети орундук, мындай габариттүү эле жол тандабас десек болот. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, мындай монитору бар, Panasonic. Бул жагында дагы климатты башкаруу буралгычтары. Так, анан үчүнчү орундугу ушундай, подголовниги бар экен. Мына тазалаганда алып койдум деп атат эле ээси. Ушундай үчүнчү катарда деле үч адам отурса болгудай кеңири эле. Так, бул жагын көрсөтүп коеюн. Андан кийинки, үчүнчү катардан кийинки дагы мына жерге батырсаңыз болот, эми 1,5 чемодан батат дегендей. Мынакей моторный отсек жагы дагы, бул жагы да таза. Эми бир кол минилген үчүн ушундай жакшы эле каралып минилген унаа. Чуркаган азыр тактадык, 175 000 километр деп атат. Ош шаарында эле өзү көбүнчөсү унаа колдонулуп минилип жүрүлгөн экен. Азыр ээсинин байланыш номерин айтайын, а дегенде дагы бир баасын кайталап кетейин: 10 000 доллар айтылыш баасы. Бир гана нак акчага сатылат. Алмашуу жолдору дагы бар экен. Азыр ээсинин байланыш номерин айтайын: 0554 86 89 86. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергенге ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.